Ассалому алейкум, достор! Сиздер менен мен, Мира Жолдошева. Мен бүгүн Trust Wallet кошелегимдин ичинде Видиланд деген токенимди саттым. Мага 50 доллар болуп түшкөн болчу биринчи. Бара бара курсу көтөрүлүп, 62,5 доллар болгондо мен почти 68 долларга саттым. Бул Види токенинин келечеги бар, артында технология бар, өсө турган токен болчу. Сатпашым керек болчу, акча керек болуп, мен сатууга аргасыз болдум. Мынакей, 68, почти 69 долларга сатуу жүргүздүм. Азыркы учурда Trust Wallet менде 69 доллар деп турат, почти мынакей, 69 доллар турат. Көргөндөй эле, Види токеним жок, уже сатып бердим. Азыр менде Метакинг деген дагы токен бар, буну дагы алмаштырамын. Мына, токеноидду дагы алмаштырамын. Короче, токендеримдин көпчүлүгүн алмаштырып чыгарамын, буюрса. Мал жерим дагы азайганын кийинки видеолордо көрсөтүп, акча кылып чыгарып алганымдан бери көрсөтүп беремин. Булардын баардыгын мен Декер криптовалюта аркылуу иштеп таап атам акчасын. Бизде раздачалар деген группа бар. Бул жака 200 сом менен кошулуп, мындай күнүнө бир канча раздачаларды жөнөтөбүз. Ушул жака катышып, акча тапсаңыздар болот. Ушундай бизге түшүп аткан монеталар сиздерге дагы түшөт. Мынакей, ушул жакта жайгашкан. Андан сырткары бизге түшкөн монеталарды дагы көрсөңүздөр болот. Мына, акча түштү, чектер дегенди изилдеп, мен азыр описанияга дагы коюп коем, ошол жактан да көрүүгө болот. Мындай акча түшүп аткандардын баардыгын ушул жака жөнөтүп турабыз. Ушул жактан байкай аласыздар. МТК 2000 рубльдук, көпчүлүк адамдарга түштү ушул токен. Мынакей, мына, 6300 рубльдук токен почти көп эле түшүп атат, кудайым буюрса, кудайыма шүгүр. 4780 рубль, кудайга шүгүр, кудайга шүгүр. Сиздер дагы келиңиздер, азыркы учурда болгону 200 сом менен катталып, раздачаларга катталуу жолун үйрөнүп катталасыздар. Күнүнө мына, 56 долларга чыккан кезде экен болчу. Мен ушул токенди чыгардым, бүгүн алмаштырдым. Мына ушундай, достор. Бүгүн как раз раздачаларга туура катталуу боюнча сабак жүргүзүлөт. Кимде ким катышам десе, биздин WhatsApp номерибизге байланышыңыздар. Ошол жактан 200 сом салып, чегин көрсөткөн адамдарды биз Акча булагы платформасына кошобуз жана биз менен биргеликте акча таба баштайсыздар. Чоң рахмат. Менин каналымда каттала элек болсоңуздар, катталыңыздар, лайк басыңыздар, комментарийге өз ой пикириңиздерди жазыңыздар.